Муну кел, командир. Мындай, стой. Мынага. Э, эмне, берге алып келип алдың? А, бери каратып койбосоң, о, алыстан көрүп калып, секин айдап өтүп кетип калып атышат. Бери карап бекитип койсоң, уруп согуп келатканда шап кармайбыз алдынан чыгып. Э, бала батыра болуш керек да биз. Азыркы молодойго бир нерсе үйрөтөйүн десең, мага үйрөтөт кайра. Иштериңиз Эй, жакшыбы? Ошентсе деле чыдабай келдим мен өзү. Биздин территорияны билдиңби? Ушул жерден Арабанга чейин биздики. Ушу территорияны айтайын деп аткам, командир. Бизге деле мына шаардын ичине бөлсө болбой, о, Арабанын жолуна бөлүп коюптур, э. Арабанга МАТИЗден башка эч беле каттабайт экен аяка. Жо, сен бир нерсени байкасаң? 20дан ашык бербейт аларыңыз. Жо, бир нерсени байкасаң, сен экөөбүз бүгүн ишибиз эмес, биз бошпуз бүгүн. Бош убакытта нан таба ала турган жер бер, сен эмнени сурап атасың? Жок, ошентсе айтайын дедим эле, башка күндөрү деле шаарга бөлсөңөр, эмне, о, ХБКны эмне, Чолпон ака эмне басып алган баягы. Ошондон артпас болду, качан барсаң эле турат, гантель кармап тургансың, мындай болуп жерде мушташчыдай болуп. Заслугасы бар, гантель кармап турабы, эмне кармап турат? А муну мосттун эки башын Жоомарт менен Жыргал бир жолу эле менчиктештирип алган, ал экөөнү эми башпайт экөөчү, төлкөчө эле экөө. Э, биз эми тиричилик кылалы, командир, центрракта. Молодой, осторожно, сен кечээ келип алып эле төр меники дейсиң да, заслужить надо. Эми айтып коет. Мен алар менен эми чурулдашып жаман жакшы көрүнөм, илгертиден мен иштеп келатабыз, жетет мына жер. Кудайыма шүгүр де, тапканың ушул жерден таап ала бересиң, ушул жерден эле өсүп чоңоюп атабыз. А бирок жакшы эле тосуп атам, ставкалар орду ордунда. Орду ордунда сиз эмес. Айткандай эмнеге? Ставканы келериң менен түшүрдүң. 200 сомдон ставканы түшүрбөш керек. Кечээ күнү Адисейдин ээсинен 50 сом алып алдың. А, о, 0474 актанбы? Э. А мен деле айттым, келип алып 50 сом берет, эй, 50 сом эмес, 100 сом бересиң десем, ал айтат: «Кечирип кой, командир, мен бүгүн жөө кетип атам», — дейт. Жөө? Ал күнү жөө экен ал. Эми жөө болсо, ладно, бар, эртеси машина айдайт да. Мындай кыл, профессионал катары айтып коеюн, машина алыстан келатканда эле кандай машина экенин билип туруш керек, сезип туруш керек. Окуганбыз, окуганбыз, командир. Эгерде черный затемненный машина келатса, калп эле деп биякты карап кой. Желательно алыстан келатсаң, жашынып кал баксакка, дарак барак, только курсакты тарт. Бир экөө айтты, курсагы чыгып калыптыр деди, бактан чыгып калат экен. Жок, аны окуганбыз, командир, кандай машина тосуш керек, алыстан эле көрүнөт. Мастарыңыз алыстан эле галжиңдап, жолдун биягына бир чыгып, биягына бир чыгып айдап калат. Ошол маалда эле шап кармайбыз аны. А берки түз келаткандар, алар үйүнө бараткандар да, сол бар. Мына, көрдүңбү, уже туура эмес. Эмнеге? Жана бияка айдап, бияка айдап келаткандар, ушулар соо жол тандап келатат. Жаман арыктардан качып, арабанын жолун билесиң, жол эмес эле, шипыр болуп калды го, мындай болуп, ошондон келет. А түз келаткандар маз ошол уруп келатат, ошону кармаш керек, билип алсаң. Анын үстүнө сен өзүң жана менин будкамды коюп ал, болду, алыстан эле байкалат, алар билип калышкан ушул, а отурат, отурат деп туруп. Э, жок, командир, ошо будкаңарды алмаштырып бергиле, э. Алмаштырган эмес. Ол будканын ичине батпайт экен, кымчыл мындай болуп калып атам ичинде. Алмаштырбай, чоңойтуп бер десең. Чоңойтуп. Эми ал бер. Өзү мага ылайыкташкан, күндөн жаандан ошонун ичине кирип турам мен өзүм. Ошонун ичине батпай. Жеңил, анын үстүнө алып барып коюп аласың, алып кетип кала бересиң. О, батпай кымчылып отурсам, баягы бир шофер келип алып шылдыңдайт мени: «Кандай, братчка, единица салып атасыңбы?» — дейт. А, ошого окшоп калыптырбы? Ошондон бери шаардын ГАИлери мага загрузка деп ат коюп алышыптыр. А баягы күнү бир балдар Билайымдын эмесин чаптап коелучу деген, чаптап кой деп койгом мен. Ошондой бирдеме кылгыла, командир. Так, мындай кыл эми, кыскасы, эч бирөөсүн дагы кой бербейсиң, баарын сурайсың, ышкырасың, ышкырыкты унутпа, таякты унутпа, көтөрөсүң, токтойт. Командир. Все, токтойт. Сиздин жезло башкача экен го. Кандай башкача? Өзү Сиздики ушундай болот башын. Сиздики сонун го, алыстан көрүнө турган. Күйүп да турат, өчүп, күйүп. Мага башкача берди го. Сага берген жокпу? Берди. Э. Мага мунуну берип коюшту го. Түшүндүм. Канча болду иштегениңе? 2 ай. Конечно, 2 ай болсо түшүнүп берет да. Эки кызыл мына 2 айды түшүндүрөт. Молодойдун таягы деп коет бул. А мына мага окшоп 3 жыл иштесең, мына көк ар бир жылда эсептелип турат, мына көк, мына бул 3 жыл. А мен жылап иштесең, меникиндей чоңоет. Сиздики эми ушу меникиндей кичинекей беле мурда? Иштеш керек экен да. Иштеш керек, ал үчүн күн түн дебей иштеш керек, ошондо чоңоет. Иштебесең, өспөйт. Өспөйт, өспөйт. Эмгекке жараша өсөт да, эмгекке жараша. Стажга карап кетет экен да. Стажы. Мына меники 3 жыл үчөө болуп атабы, сеники азыр эки болуп атат. А командирлер, о, генералдыкын көрсөң, чоң, еще узун болот алардыкы. Да. Эмгегине жараша да. Авторитет деп коет булчу. Ошондон эле билинет. Сен алдыңны көрүп эле, молодой экен деп коет кээ бирөөчү. Желательно көрсөтпө, ручка деп кой, макулбу? Жок, мунуга токтойбу анан кийин? Токтобосо, мен жакты көрсөтүп кой, мына бияка, бияка, брат, шеф биякта деп коесуң. А бул өзү көрсөткөнгө эле ырайык экен, мына жакта, мына жака деп көргөзүп эле койбосоң, башка эчтеке кыла албайсың муну менен. Мына шеф келатат, шеф келатат. Честь бер, честь берип тур дейм, шеф келатат. Здравия желаю, здравия желаю, товарищ командир! Иштеп атасыңарбы? Иштеп атабыз. Ай, ишти кылгыла. Здравия желаю, здравия желаю, здравия! Ваф, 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 ваф! Мама, эмне үрүп атасың? Я. Эмне үрүп атасың? Сиз деле үрдүңүз го. Эй, үргөн жок мен. Здравия желаю, товарищ командир деген кыскача айтып койду. Ой, деп эле коесуз сөз. А, маңа ошол жакта ол воу, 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 воу дегендей угулуп кетпедиби? Анан мен как молодой катары ваф, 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 ваф деп койдум. Айлык бербей атат, ваф, ваф, ваф деп берейин дедим. Көрдүңбү? Ничего, үйрөнүп кетесиң. Болду, командир. Кийин уже айлык деле албай каласың, үрбөй да каласың, улубай да каласың өзүң, в общем. Э, жана неме? Көрдүңбү, азыр мына Көйүш деген генералды көрдүңбү, кандай? Узун бекен? Э, бул төрөлгөнү форма менен туулган окшойт, а? Апасы жалаяк ороб эле, бушлат короп койгон окшойт муну төрөлгөндө эле. Заслуга. Мына көктөрү көп бекен? Ортосунда кызыл жери жүрөт ал. А, кызыл жери ортодон ичип кеткен да, ошого. Белги да, билинип турат. Неме? Иштен айдалып кетип, кайра келген жери бар. Командир, жана ЗБшниктер келсе, эмне кылайын? Антип айтпа. СБ десең, ЗБ деген эмес. СБ деп коет. Служба безопасность биздин үстүбүздөн карайт. Билбейм, жана жыргал досум звонок кылып айтты, э, досум, ЗБлар ХБК жака кетти, этият бол деди да. Антип айтпа, уят кыласың кишини. А, СБшниктер. Э, СБшник деп неме. Билбейм, мага ошентип угулуп Давай. кетти да. Болду, Жакшылап командир. тосуп тургун. Бир нерсе болсо, но абайлап мамиле кыл. Макулбу? Болду, болду. Ыргып кетишибиз мүмкүн. Мен биякта Болду. болом машинада. Давай. Болду. Эми өздөрү ушуну берип коет да, анан акча гана акча. Э, ушуга машина токтобойбу, э? Э, мунуга велосипед ам токтобойт экен. Бирөөнү минсең, ручка жок деп өтүп кетсе, эмне кыласың анан? Велосипед токто. Ат араба токотпойт мунуну керек болсо. Ат арабачандарам тийишип атат, жөнөтпөй кетип атып карам. А, этим турупсанбы деп кой ошол жерде. Өздөрүн берген эмес ушул да, анан акча. Мына келе. Эле мындай скоростьта жүрөт булар. Э, көрдү. Эй! Муну көрдүңбү? Ана. Өлдү, буну сен бир кыйын дейт анан. Катын баш менен ү дейт, эркек болсо баса калмак экен, түшүп эле бул. Эмне болду? Я, Эмне болду? ана ушундай. Эчтеке болбоду, жаз зериктим жер тура берип. Сүйлөшүп туралы деп. Кара, ушуну министерстводо иштегенде эмне болду дейт анан. Эмне болот эле? Карачы знакты. Канча экен? 60. А сен канчада келатасың? 120да келатасың, э? Эми койчу апай, 120 эле го, эмне болду эми? Ушундай мурдум калта кеспей, 100, а 140та учуп өлгүл анда. Э, мына жакта садик бар, мектеп окуучулар бар, э. Ушундай скоростьта жүрөсүңөрбү? Кандай бир? Ушундай бүт эле кыйын, эч бир простой жок азыр, бүт эле ушу. Азыр телефонду мен чалып коеюн, мына ака, сүйлөшүп коюң. Эмне эле бул шефтер бүт эле ошо көчөнү аңдып отуруп окшойт, ким звонок кылса эле ошону чыгара калайын деп эле ушинтип эле. Жок. Э, самса саткандан бери эле жана мен экен сүйлөшүп коюң мен менен деп отуруп эле. Мен сага такыр түшүнгөн жокмун да. Мындай жакшылап карачы мени бир. Бир карачы. Сениби? Э. Мына. Мына. Артыңан бир карап коеюнбу, мына. Мына. Карачы дейт жөн эле, карачы мына. Карадым мына, карадым. Тааныбадыңбы? Карадым. Карадыңбы? Карадым. Тааныдыңбы эми? Тааныбайм мен сени. Алдыгы көзүң менен карачы жакшылап, эй. Чоң ачып карачы алдыгы көздү. Кандай? Алды чоң ачып карачы көзүң мындай. Таанысаң мына, карачы мени жакшылап. Көзүңү чоңураак ачып карачы. И? Э, сен өзүң мунондон чоң көз көрдүң беле? Мына карадым. Тааныбадым мен сени. Сен тааныгда эмне министрсиңби? Я, же прокурорсуңбу? Мен сени тааныбайм. Мен саунага барбайм. Жок, тааныбадым. Э, бүт ушул аялдар көчөнү пробка кылып атасыңар. И, эмне болду? Машина менен келип туруп светофордун түгүндө турат да, оозун бою ошо жерде. Бүт ушул министрлер, чиновниктер катындарына машина алып бере берип, жана RX 300 деген Lexus деген машина бар эле. Бүт ошолорду экинчи катынына алып бере берип, ошонун баарын ошо Lexus бечаранын аты азыр токол болуп калыптыр. RX 300сы калып кетип эле. Жок, бол, менде баары жакшы да, менин документтерим деле жакшы, баардыгы. Эмне болду? Документиңи бер, эмне болду? Документиңи чыгар, кыйын болбой көп. Сага ошо кыйындардын көбүн көргөнбүз. Силер ошо кыйындарды өткөрөбүз же бала карап коебуз биякта. Үйлө. Мен ошол жактан жыттамак болом деп ошол жакта. Мына жака үйлөңүз, мыного үйлө. Фу! Эмне болду? Эмне беле, үзүмдүн арагын бүт эле сен ичкенсиңби? Сен ичпей эле кургатып жеп алыпсың го мына перегарга караганда. Сен ичкен арак ит ичсе отравление болуп өлөт эле. Башым Давай, оорутпачы. ичип алыпсың. Башым оорутпачы. Машинаң стоянкага. Башың ооруп атса, западныйда токтоп 100 грамм уруп ал ошол жерде калла көч менен. Чычкан мантыдан салып берет тарелкага, жаныңа салып алып урасың ошол жерде. Башымды оорутпа, шебиңди чакыр. Кимди? Начальнигиңди чакыр, шебиңди. Ушундай. Шебиң менен Бүт сүйлөшөм. эле асмандан түшкөн, эч жерде жашаган эч кимибиз жок. Күйгүзүп булар. Командир! Э, баягы зыбылардан бирөөсү келди окшойт. Ой, жеңе, кандайсың? Жакшы. Жакшы. Майрамыңыз менен өтүп кеткен. Рахмат, рахмат. Кече ишке чыкпай калдык эле, анан бүгүн чыгып, азыр кечинде баралы деп атканбыз. Неме? Кечинде баралы деп. Жакшына эле келаткан. Досу алды. Молодой, молодой, молодой. Неме? А, жеңемби? Шефтин катынын. Я, Шефтин катынын тосуп аласың сен. Жеңемби? Неме, жеңемди тааныдым да. Э, жеңем өзүм тосуп алайын деп эдим мындайчы. Эми Жеңем. 2 күн болду, тааныбас, сыйлабас. Эме сүрөтүн көрүп таанышып алайын деген турбайбы. Алыңыз неме. Жаңы турбайбы, э? Шеф кандай неме айтып коесуз эме. Бүгүн кеч өтөбү? Барат, өзү барат, мен барбайм. Эй. Жана эле айтып кеттим эле, жана эле. Э, абайлап тос мени. Э, кечке топтогонуңдун баарын ушуга алып барып бересиң өз колуң менен. А, эмнеде чогултканды ушуга алып барып береби? Ооба да. Э, командир, айтпайсың, ора кылбай эле азыр ала кетсин. Азыр барбы бир нерсе? А, жок да. Нерсеге сүйлөшүп көрбү? А, жок, болбойт, а. Эй, Кечинде беребиз деп. Жакшылап мындай неме кылып турчу? Байкап мындай. Болду, Не зеригип атасыңбы? Мындай байкап туруп неме кыл деп эдим эле. Болду, болду, командир. Зерикпе. Эми нормальный этият иш кыл. Анан эме кыл. Жанагындай Матиз, Тико мындай. А берки туугандардын машинасы келсе тоспой эле кой. Эмнеге? Өзү токтойт алар. Болду, болду. Өздөрү эле токтоп келип, берчүсүн берип кетип кала берет, макулбу? Оор болбой эле. Алар айнекти Зериксең ачып эле, алар айнекти ачып эле «Патча» дейт сразу. Зериксең, мындай кылып ойноп отурсаң болот, түшүндүңбү? Ө, жаман чоң чыгат го. Эми меники чоң дебедим беле? Көрдүңбү, эрмек кылып турсаң, өтөт да бир машина. Ана мына мосттун башында яман сонун көрүнөт да мындай. Ушул жерге турсак. Болду, командир, байкаштырып тособуз эми. Эми этият кылып, сакин сүйлөп эле. Мына бири начальниктин аялы, дагы бири. Мына мунондо бирөөсү келатат. Айнек тонировка, эч беле көрүнбөйт мына. ГАИнин сержанты Тынар Курманалиев, документиңизди көргөзүңүз. Ичинде бирөө жарым бар мунун. ГАИнин сержанты Тынар Курманалиев, документиңизди көргөзүңүз. Ö, үйдө ким бар? Үйдө ким бар деп коем да. Э, ака, кандайсыз? Мен ГАИмин, ГАИ. ГАИмин, мына ГАИ, мунун. Жо, маркер эмес, жезло бул. ГАИмин, ГАИ. 140та келет ал. Э, брат, магнитофон мощный го. 140та келатасыз, брат. Бу жерден 140та өткөнгө болбу. 140та өткөнгө болбойт да, брат, бу жерден. Тез 180де өтүп кетишиңиз керек. Шу өтүп өтүп. Көрүнбөй. Рахмат, ака, рахмат. Неме? Мен понедельник, вторник, среда, анан воскресенье күнү ушул жерде турам саат 5ке чейин. Мен турганда өтүп туруң, ака, тез тез. Рахмат, ака, рахмат. Рахмат, ака, жаман. Рахмат, ака. Рахмат, ака. Омин. Илайым, машинаңыздын алдынан шамал өтүп, үстүнөн өтүп, эки капталынан шамалдар өтүп, өткүлө шамалдар тез тез. Шамалдарыңыз өтүп жүрө берсин. Аллаху акбар, ака. Апа! Жаңы жыл келди, жаш балбан, кайраттанган, шаттанган, лыжа айлап бутуна, узак сапар. Ака, Нооруз тууралуу дагы бар эле да. Болот экен го ушинтип өтсө. Ана, цемент заводдун КамАЗдары чыкты. Өчүр, эй, о машинаң өчүр да наркыңа. Өчүр. Өчүрүп келиңиз машинаңызды, ака. Салам алейкум. Жакшыбы? Жакшы. Саламыңыз жакшыбы? Документ баары жайында. Биз мындай туура эмес кылып жүрбөйбүз. Баары жайында. Көрүп коелу документтериңизди. Неме? КамАЗ сиздики да? Ооба, меники. Кайсы эле акаңыз полковник? Кандай? Неме, акаңыз каерде полковник болуп иштейт? Эч жерде иштебейт. Мен өзүм эле кредитке алган эле КамАЗ. Бирөөнүн цементин доставка кылып кетип атам. Ошого. Тагаңыз министрби? Жок. Жездеңиз прокуратура иштейби? Жок, түшүнгөн жоксуң. Өзүм эле дейм, бирөөнүн цемент заказ берген, ошону алып таштайм. Крышаңыз жогору жакта иштейт экен, а, депутат окшойт крышаңыз. Ой, жок дейм, эч кандай крышам жок. Мен өзүм эле алгам, айтып атпаймынбы, иштеп жүрөм. Крышаңыз жокпу? Жок. Крыша жок. Жок, менде крыша жок. КамАЗ өзүңүкү. Өзүмкү, кредитке алгам. Ошону төлөйүн деп азыр неме кылып. Атаң башына трассада жүрөсүң анда. Карап жүктөбөйсүңөрбү кичине жүктөгөндө? 10 тонналык КамАЗга 16 тонна цемент жүктөп алып жүрөсүңөр мына жерде уялбай. Жолдун баарын оюп бүттүңөр, э. Эми эки жол барганда расход болуп атат да. Давай, азыр мындай кыласың. Шептин үйүнө алып барып 10 мешок цемент түшүрөсүң. Меникини алып барып 3 мешок түшүрөсүң. Меникине 3 мешок. Эме 2,5 айдан бери туалет бүтө элек. Эме бирөөнүн бала чака нарындар ошо оронуп отурат. Бирөөнүн немеси цементти мен кантип бирөөнүн немесин таштап коет элем? Эми цемент бирөөнүкү деп, менин бала чагам ачык асманда отуруш керекпи? Давай, шефтикине 10 мешок, меникине 10 мешок, үч мешок түшүрүп коебуз, анан. Документ туура, карап көрсөң. Туура эмес, карап атам деле. Ошибки.